Аллах субханаху ва таала баарыбызга өзүнүн махабатын берсин. Кудайдын махабатын берсин. Кудайга болгон сүйүүнү берсин. Пайгамбарга болгон сүйүүнү берсин. Кудайым жакшыларга шерик кылсын, жамандардан алыс кылсын. Өтүп кеткен аталарыбыз, апаларыбыз, чоң ата, чоң энелерибиз, бизден дуба талап кылгандар, дуба үмүт кылгандар, бизге акысы барлардын баардыгын Кудай Таалам бейиштен орун берсин. Ошолордун кетирген кемчиликтерин Кудайым кечирген болсун. Кудайым келе турган урпактарыбыздын баардыгына ыйман берсин. Биздин туугандарыбыз, тааныштарыбыз, балдарыбыз, кыздарыбыз, ата энелерибиз, бир туугандарыбыз, жубайларыбыз, төркүндөрүбүз, кайын журттар, күйөө бал, баардыгына Кудайым жакшылык берсин. Кудайым жакшыларга шерик кылсын, жамандардан алыс кылсын. Ообас болмо, тайбас таалай берсин. Кудайым биздин көкүрөккөдөн жүрөгүбүздө баардык адамзатка жакшылык каалаган насип кылсын. Биздин ишибизде өч алуу, кек сактоо, жаман көрүү, көрө албастыгын илдеттерин баарына Кудай Таалам ыйман менен кетирип салсын. Эгерде биз ушуга чейин бирөө.